Лондон, BBC. Саламатсыздарбы? Эл аралыкчыны спорт жаңылыктары менен тааныштырып, Гүлнара Касмамбетова. Чыгыш Украинада ок атышуу токтошу керек эле. Бирок Украина жекчилер Дебальцеванын айрым аймактарын тартып алганын билдирди. Деңиздеги мигранттарды куткарганы менен Италия Лампедуза аралындагы кабыл алуу борбору мигранттардын агымын тейлей албай баратканын эскертти. Афганстан велоспорт менен алектенген кыздар өлкөсүндөгү аялдар жөнүндө кабылдоону өзгөртүүгө умтулат. Чыгыш Украинада ок атышууну токтотуу шарты аткарылышы керек эле. Бирок Дебальцеванын көчөлөрүндө айгышкан салгылашуу уланууда. Украина өкмөтү шаардын айрым аймактарын Россиячыл козголоңчуларга тарттырып жибергенин айтып, аймакка Россиядан дале курал агылып жатат деп даттанды. Бирок жекчилер башка аймактарда оор куралдарын чыгарып кеткенин айтууда. Европанын чыгыш тарабындагы Украинада согуш токтой элек. Ок атышпоо келишими күчүнө кирсе да, Дебальцево шаарында тынчтык орноду деп айтса болбойт. Бул аймакта салгылашуулар бир нече жумадан бери күчөп, шаардын ортосундагы миңдеген украин күчтөрүн жекчилдер курчоого алып жатат. Эми стратегиялык мааниге ээ болгон темир жол бекети үчүн катаал кармаш жүрүп, согуш көчөлөргө тарады. Украинанын чыгышындагы кагылышуулардан кеминде 5,5 миң адам каза тапты. Ок атышпоо келишими кырдаалды чечиш керек эле. Бирок жекчилдер көзөмөлдөгөн эки ири шаарды темир жол аркылуу байланыштырган Дебальцево келечекте өтө маанилүү болушу мүмкүн. Ок атышпоо келишимине байкоо жүргүзчү топ эки тарапты эскерткенден башка амалы жоктой. Ок атышпоо режими шартсыз жана бүт аймакты камтыйт. Минск шаарында жетишкен келишимге ылайык бул талаптар аткарылышы керек. Дебальцеванын түштүк тарабында да салгылашуулар уланууда. Украинанын өкмөт күчтөрү жекчилдер менен дагы бир стратегиялык шаар үчүн бир нече күндөн бери кармашып келет. Дебальцево шаарынын четинде да кыйроо, үлүнөлөр көзгө урунат. Ок атышпоо келишими күчүнө кирбей калгандай. Италиянын Лампедуза аралына эптеп жетип алган жүздөгөн мигранттар ачка, тамак аш жетпей, бараарга кишиси же жатаарга жери жок болуп кыйналышат. Жергиликтүү расмий өкүл шарттар ок өтөрүн начарлаганын BBC-ге айтып берди. Учурда аралдагы 500 эле кишилик мүмкүнчүлүгү бар кабыл алуу борборунда турган эркек аял бала чаканын саны 1000ден ашты. Ири армияга тете мигранттар деңизден куткарылып, Италиянын кичи аралына келүүдө. Эми жумушчулар үй бүлөлөрү жана ымыркайлары менен тагдыры чечилгенче Лампедуза борборунда күтүшөт. Италиянын деңиз күчтөрү куткаруу иштери татаал болгонун айтышат. Мигранттардын арасында 9 жашка чыга элек, жалгыз сапарга чыккан уландар да бар. Булардын жолу бар экен, көбү курман болот, дейт Салвадоре. Анын айтымында мигранттардын арасындагы айрым ымыркайлар бир нече күнгө эле толгон. Италиянын өкмөтү куткаруу иштери жалпы евро биримдиктин жоопкерчилиги деп белгилейт. Бирок бул ири талкуу жаратууда. Айрым пикирлерге ылайык, куткаруу иштерине көбүрөөк каражат бөлүнсө, мындан да көп мигранттар өзүн тобокелге салып, деңиз аркылуу сапарга чыгышы мүмкүн. Каражат бөлүнбөсө, оңой эле куткарып ала турган көп сандагы эркек, аял жана балдар курман болушат. Миңдеген мигранттар Лампедуза борборуна жетип, коопсуздук маселеси чечилгенин айтышат. Бирок кайрымдуулук уюмдар жакынкы чыгышта кырдаал чыңалган сайын тобокелчиликке карабай сапарга чыккан мигранттардын саны жогорулайт деп маалымдашат. Сиз көрүп жаткан BBC. Эми күндүн башка да кабарларына кайрылалы. Грек финансы министри Янис Варufakis дүйшөмбүдөгү 3 сааттык сүйлөшүү орундалбай калганына карабастан, Греция куткаруу пакети боюнча евро биримдик менен дале да болсо келишимге бара алат деген ишеничин билдирди. Афинага 274 миллиард доллар карызын төлөө мөөнөтүн узартып берүү өтүнүшү менен кайрылуусуна жумага дейри убакыт берилди. Бирок Афины бул жолдон баш тартууда. Египеттин президенти Абдель Фаттах Аль-Сиси Бириккен Улуттардын коопсуздук кеңешин Ливиядагы өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топко каршы аскердик чара көрүүгө уруксат берген
чечим кабыл алууга үндөдү. Египет буга чейин согушкерлер 21 египеттик копт христиандардын башын алганына жооп кылып, эмден Ливиядагы турумдарын бомбалаган. Американын Батыш Вирджиния штатында 100 танкер чейки мунай ташып бараткан поезд темир жолдон чыгып кеткенде жарылуу болуп, килейген өрт жалын асманга серпилди. Окуя штат баш каласы Шарльстандын түндүк чыгыштарында 50 километр аралыкта болгон. Коопсуздук максатында жакын жердин тургундарына үйлөрүнөн кетүүгө буйрук берилди. Афганистанда жаш кыздардын тобу өз улутунда калыптанып калган аялдар жөнүндө стереотипти өзгөртүүдө. Алар велоспорт жарышына катышууга камынып жатат. BBC алардын таңкы машыгуусун көрүп келди. Айымдар чогулуп, тамак татып баарлашууда. Бул топ биринчилерден болуп Оуган коомунун аялдарга карата көз карашын өзгөртүүдө. Абдул Садик Ауганстандагы жалгыз профессионал велосипедчи. Ал азыр аялдар командасын машыктырууда. Бул айымдар командага мүчө болуу кыялын аткараардан мурун үй бүлөлөрү менен пикир келишпей урушканын белгилешет. Оуган коому аялдын велосипед тебүүсүнө терс көз карашта. Машыктыруучу Абдул Садикке да коркутуулар күн алыс орун алып турат. Бир жолу аны сабапта кетишкен. Мен бул айымдар Афганистанды дүйнөгө таанытат деп үмүттөнөм. Афганистан жалаң эле баңгизат жана башаламандык менен эмес, спорт менен да атагы чыксын деп тилейм. Командага жаңы мүчөлөр күн сайын кошулуп турат. Бирок кыздар 20 жашында эле турмушка чыгып кеткендиктен машыктыруучу туруктуу команда жок болгонун айтат. Мен машыга берем. Бир күнү Афганистандын атын чыгарабыз. Бардык кыйынчылыктарга карабастан, Гиндукуш тоолорунун айымдары да кыялын жүзөгө ашырууда. Спортко келдик. Европа футболунун чемпиондор лигасында 16 команда беттешинин биринчи бөлүгү башталууда. Бүгүн жакшы эс алган Челси матч алдында бир катар оюнчулары жаракат алганына кабатыр болуп турган Пари Сен-Жермен менен ойнойт. Шахтер Донецк Мюнхен менен беттешет. Былтыр Украинадагы согуш учурунда Донбасс стадиону аткылоого алынгандыктан матч өлкөнүн батыш тарабындагы Львив шаарында өтөт. Велоспортко шек келтирген Ланс Армстронг кепилдик компаниясы менен соттошуп утулган соң келтирген чыгымдар үчүн $10 миллион айып пул төлөмөй болду. Компания Армстронгго 2006 жылы Тур де Франс жарышын жеңгенине байланыштуу $7,5 миллион төлөп берген. Бирок велосипедчи ал жарышта допинг колдонгонун мойнуна алган. Допинг козутмалар спорттун көйгөйү бойдон калууда. Дүйнөлүк атлетиканын жетекчиси Ламин Диак BBC-ге курган эксклюзив маегинде Россияда козуткучтар кеңири колдонулганы спортту кризиске такаганы үчүн экенин тастыктады. Бирок ал орус атлеттеринин 99% допинг аларын четке какты. Орусияда татаал кырдаалга кептелдик. Мурун Кошмо Штаттарында оор абал болгон. Ооба, бул албетте кризис. Жаңылыктардын соңунда Риодогу шаңдуу карнавалга чакырам. Бразилдин экинчи ири шаарынын көчөлөрү миң түркүн түс менен кубулуп турган чагы. Карнавалда өлкөнүн бай африкалык маданий мурасы жана Бразил коомундагы расизмге каршы күрөш чагылдырылат. Самбодромдо ырларды коштоп, карнавалды көрүүгө 10 миңдеген киши чогулган. Ар бир самба бий мектеби көчөлөрдү аралап өтүп, бий аренасына 1,5 саатта жетет. Элдик жүрүштүн карнавал түрү шаңдуу болот турбайбы? Интернетибизге башпаңыз. Дарегибиз bbc-kyrgyz.com сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, радиобузду да угаласыз. Сиздер менен Гүлнара Касманбетова болду. Саламатта калыңыздар.